KIA-K5 свежий перегон. 2017 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Заводской газ, коробка автомат. Чуркаганы 300 000 километр. Отургучтарын жылытуусу жана вентиляциясы бар. Камера заднего вида. Мультируль. Күзгүлөрүн жыюлуусу электрондук бар. Толук электропакет, парктроник. Унанын баасы 13 200 доллар. Алмашуу бөлүктүлүү жолдору жок, нак акчага сатылат. Уна Ош областы, Ноокат районунда. Ээсинин байланыш номерлери 0777 26 02 97 жана WhatsApp номери +7 929 601 10 09.